Нурбулак фондунда өзгөчө мынакей наристелери бар апалардын калтарын толуктаган биздин карманыбызды бүгүн эмне себептен тандалганыбызды дагы сиздер азыр өзүнүн баягы жашоо турмушундагы болуп жаткан нерселерден байкап көрөсүздөр деп ойлоймун. Апакебиз ар дайым жанында жардамдашат. Эжеке сиз бар болгон үчүн мен ойлоймун кичине болсо дагы эки наристе менен күнүмдүк баягы жашоодо кээ бир күндөрдү өткөргөнгө оңой болбосо дагы бир шүгүрчүлүк менен өтүп атат болуш керек бул күндөр э. Ошол биздин бактылуу айым реалисти долбоорусунун 5 жылдык көрсөтүүсүндө биздин башкы каарманыбызда конок болуп эки баласы менен апасы менен конок болуп келген. Анан биринчи эле сымылда деп ушул жылы ушул биздин жаш каарманыбыздан баштатабыз. Себеп дегенде бир үй бүлөдө эки гана уулу бар, ал эки уулу тең. Мына ушундай өзгөчө бир белгисиз деп дагы айтсак болот себептерин өзгөчө наристелер. Кененирээк эми айтып берсең өзүң тууралуу. 20 жашымда турмушка чыккам. 21 жашымда ошо баламды төрөдүм. Ошо төрөлгөндө 2 айында прививкалуу экенбиз балабызга. Ошондо температура, черепное давлениеси бар болчу экен, билбей калыптырбыз. Врачтар эч нерсе жөнүндө айткан эмес бизге, черепное давлениеси бар депчи. Анан кийин 2 айында прививка алгандан кийин эле осложнение берип ошо балам башы кармабай калды. Жаш эле келаткан, ошо жаш эле развитиясы жакшы болуп эле анан кийин ошо башын кармабай калды да. Анан кийин ошо тонустар көбөйүп күндөн күнгө ошо лечение алдык, бирок эч нерсе жардам болгон жок. Эми бул бизде мындай эле сыноо деп ошо көтөрүп келатабыз, ошо жакшы болуп кетет деген эле ой менен, ой максат менен. Азыр уже 4 жаш 7 ай болуп калды. Өзгөчө бала деген чын эле экен, өзгөчө. Көздөрү менен баарын көрсөтөт. Жакпайса башын дикейт, мынтип артка кылып чирелет да, аябай жакпаса бирдемсе. Ошону чирелеп билдирет жакпаган нерсесине. А мындай өзү ошо башы оорубаса тынч эле жата берет. Анан башы ошо черепной давлениеси кармаганда эле биздики ошо түнү күнү эле ошо тыйламай да ошо бийлап калат. Кийинки наристе тууралуу сөз кыла турган болсок, эми албетте эки уул менен чектелип калбайсың да, дагы кыздуу болгуң келет, дагы да болсо наристелүү болгуң келет. Биздикин ар кандай диагноз коюп койду да, бунун ошо 2 айында прививка алгандан деп коюшту. Буну желтухадан деп коюшту. Желтухасы ошо анализ тапшырбаптырсың деп коюшту да, бирок врачтар эч нерсе деген эмес. Жаш эле переносимость жакшы, жаш эле болот деп ошентип коюшкан. Балам кел. Нурьям, акыркы күндү качан бир салонго бардың эле өзүңдү карап, кичине кам көрүп, айым катары өзүңдү эстеп дегендей мүмкүнчүлүк болду беле? Салонго барган бара элекмин го өмүрүмдө. Эми турмушка чыга электе барсам керек, эсимде деле жок. Андан кийин
орын менен эле алыш эле ошо менен иш жакка деле барганга деле убакыт жок, мүмкүнчүлүк жок. Анда айтып коёт экен, адам баласы дейт кээ бир учурда көңүлү чөгүп турса, бактылуу болгон күнүн эстеп койсо бир жылмайып алат депчи. Бир күндүк биздин бир бактылуу күнүбүз бүткүл жашообузга жакшы стимул берет экен да. Ошондуктан жакшы күндөрдү дагы өзүбүзгө тартуулашыбыз керек экен. Бул жаатында сага сөзсүз түрдө жардам керек экенин мен билдим. Себеп дегенде апакең бир гана жанында балдарды каралашса эжелериң менен сиңдилериң менен чыкканга деле мүмкүнчүлүк болбойт экен. Бүгүн 4 саат, 5 саат бою мен менен биргеликте мага курбу болуп, экөөбүз сырдашып, шаар кыдырып, өзгөчө бир жакшы мүнөттөрдү өткөрүп келелик анда, э? Саламатсызбы, келиңиздер. Сиздин кызыңыз да даяр болуп турат, сулуу болуп. Нурыям. Апакелерин келди. Өзгөрүүлөрдү көрүп жатасыздарбы? Образы жактыбы? Көйнөгү жарашыптырбы? Дароо эле кайсыл жака барчудай болуп калыптырбыз. Ресторанга, анда ресторанга барыш керек азыр, э? Баласы да аябай кубанып атат, тааныды окшойт. Бүгүн ушундай бактылуу айымга келгенибизге абдан бактылуубуз бит дагы. Абдан сулуу, жакшынакай болуп калыптырсың. Бизнес ледиге окшоп калыптырсың. Ошо бактылуу бол, кутум. Мен Гүлмира, менин атым Нуриянын кайнэжеси болом. Мен да бүгүн аябай кубанып, аябай толкунданып отурам. Бүгүн Нурия аябай ушундай бир суп-сулуу айымдардын катарын толуктаптыр да. Анан негизи буга чейин деле менин келиним аябай акылдуу, аябай сулуу, ажарлуу болчу. Бирок бүгүнкү көрүнүш мындан бир өзгөчө таасирди калтырып атат да, бир аябай бир сезимди калтырып, бир дүйнөдөгү мен эң сулуумун, эң бактылуумун деген аялдардын бир катарын толуктады десем болот.